Келериңди билгем, каралдым. Кантип билбейин? Канча жылдан бери ушинтип жолуңду карап күтүп эле келатам. Каяктан чыга каларыңды билбейм. Машине күрөтсө эле жүрөгүм дүк дейт да, эшикке чуркап чыгам. Кагылайын, балам. Сен там-туң басып, тилиң булдуруктап, чулдуруктап турганда эле атаң машинеси менен келатып каза болуп калбады. Көкүрөгүңөн кагылып кетейин, балам ай. Али эсиңе эчтеке кире элек болсо дагы, эшиктен машине күрөткөндө эле «Атам, атам, атам келди» деп чуркай берчүсүң. Сенин үмүтүң үзүлбөсүн деп, жерге жыгылып кетпесе экен деп, сени менен кошо күткөн киши болуп аркаңан чуркачумун, каражаным. Антип канча күн өтпөдү. Убакыт өтө берди. Сени күндө «Эртең келет, эртең келет» деп алдап жүрүп эрезеге жеткирдим, балам. Билим алдың, окудуң, шаарга кеттиң. Илгеркилер айтып калчу эле: «Бага турган балаңа шаар көргөзбө» деп. Бирок жашоо токтоп калбайт тура. Атасы жок жетимдей болбосун деп колуман келген аракеттин баарын кылдым, балам. Сен аябай боорукер элең. Анда эмне? Жалгыз бою аял, элден кем калбайын, элден кем кылбайын деп кетмен бирок колдон түшчү эмес. Кээде жашоого туруштук бере албай көзүмөн мөлт мөлт жаш кеткенде, «Апакебай, ыйлабасаң, ыйлабасаң» деп бытыкый колдоруң менен менин көз жашымды сүртүп, эки колуң менен мойнумдан бекем кучактап турат элең, балам. Аябай боорукер элең. Тиги сарайда турган велосипедиңди алып чыгып жууп койдум. Балдарың менен келип калсаң, сенин кичинекейиңдеги велосипедиңди ошо балдарыңа берейин деп. Эсиңдеби? Сен ошол велосипедти алып келгенде, «Апаке, сен ушуга отургузуп алып, көп жерди кыдыртам, жакшы көйнөк алып берем, жакшы тамактарды сага алып берем» дечү элең. А баягы адатым дагы эле калган жок. Мен эки жактан келатканда сак-сак деп эшиктин алдында күтүп турат элең дагы, «Апа, мага бүгүн эмне алып келдиң?» дейт элең. Мен чөнтөктөрүмдү аңтарып, таттуу паттууларды бергенде улам бирин соруп, аны да аяп жечүсүң. Ошол адатым дагы эле калган жок. Ар жака бери жака барат экенсиң. Кешик күчүк деген тиги муздаткычка толуп кетет. Анан калса жанагы таттуу паттуулар деген тиги чоң баштык менен бири болот, балам. Күтө берип, күтө берип, анан кой эскирип кетпесин деп тиги коңшулардын неберелерин чакырып, «Ай, баскыла» дегенде тапылдап бир жөнөшөт дейсиң, секетиң болоюндар. Көздөрүнөн жалын чачырап, улам бири бети менен өпкүлөп, «Чоң эне, рахмат» деп, «Дагы алып келесиңби?» дейт. Мен «Алып келем» дейм. Алардын көздөрү жайнап кетет. А менин көзүм жашка толот, балам. Күдөрүмдү үзбөйм, кайра эле чогулта берем. Сен экөөбүз атаңды күткөн күндөрдү унуттуң. Аны менен кошо менин. Ооба, мен сага милдет кылбайм, балам. Бирок эмнеге таарынып жүргөнүңдү да билем. Бир күнү келдиң, апа, бир үйдү саталык деп. Мен болбой койдум. Э, кокуй, балам, ата конушун сатам деген эмнеси? Баары эле ата конушуңарды сатып, шаарга кыла берсиңер. Айылда, элде, айыл жеринде ким калат? Элет эмне болот? Опурап топурап балдарың менен келип турсаң, өз үйүң, өлөң төшөгүң эмеспи? Кокуй, мына артыңда балдарың турат. Эртең эле балдарың: «Ата, каерде туулдуң эле? Чоң энем ким эле, чоң атам ким эле?» — десе, эмне деп жооп бересиң? Сен билсең, сенин ата бабадан калган ата конушуңдун оту өчпөсүн, гүлү сапырылбасын деп жүрөм, балам. Сенден үй аяды дейсиңби? Мекени болбой эл болбойт, журту болбой киши болбойт, балам. Ага туугансыз кандай күн болот? Элден айланайын, кудайга шүгүр, балам. Бала бакыра, келин кесек айттырбай эле колдорунан келишинче жардам берип турушат. Мурун сурашчу, уулуңуз качан келет деп. Азыр мени аяйбы, эч кимиси сурабайт. Өздөрү эле келип кол кабыш кылып кете берет. Бирок кичинекейинде балага эне кандай керек болсо, карыганда дагы энеге аябай бала керек турбайбы? Бир кезде сен менин колумдун мээримин күтсөң, азыр менин агарган чачтарым, каржыйган колдорум сенин колдоруңдун мээримин күтөт, балам. Балдарын, неберелерин жетелеп жүргөндөрдү көргөндө, ушунчалык кандай гана бактылуу деп суктанам, ичим күйөт, ичим күйөт. Жалгыздык кээде кызык десең, сенин кичинекейдеги үйдөгү калып кеткен көйнөктөрүңдү кайра кайра жууп, таптап, ордуна коюп коем, балам. Анан адам деле кызык болуп калат окшойт. Сенин кичинекейиңдеги оюнчуктарыңды алып алып, өзүм дүдүт кылып, машине кылып айдайм. Жаш өткөн сайын уйку деле качып калат турбайбы. Кээде кайсы убакта жатып, кайсы убакта турганымды деле билбей калам. А бул каржыйган таяк байкушум ылдый болсом өйдө кылат, өйдө болсом таяйт. Бул экөөбүз качан кошулганыбызды деле билбейм. Көп жылдан бери эле алып жүрөт окшойм кебетеси. Бирок мен сени күтөм, балам. Мен сени ушунчалык сагынам, балам. Саамайыңдан жыттап, колдоруңан бир кармаласам, арманым болбос эле. Кекиртектен жан чыкканча күтө берет экенсиң, күтө берет экенсиң, бирок күтүүнүн чеги болорун мага ким айтат? Ох, бүгүн эмне эле болуп турам дейм да, көкүрөгүм күйөт, дем жетпегендей. Эмнегедир бүгүн көп сүйлөп атат окшойм. А, каш айгыр. Бая чай койгондой болдум беле. Ал деле соолуп калган чыгаар. А, жанагы көк баштыкты ала чыгам деп унутуп калган турбайынбы? Ай, айланайындар. Тиякта тизилишип турушат. Ооба. Жанагы көк баштык дагы момпо суйларды, балдарды чакырып берип салайын. Ал кайрат толгончо келип каларсың, кара жаным. Кагылайын, жалгызым. Күттүм деп милдет кылбаймы? Болду, болду, тигилерге таратып бере коеюн. Азыр айланайын, азыр.